түкүрүгүмдү жутуп коюп эдим деген сыяктуу. Осы маселелерде жалпы бузбайтын маселелерге токтолуп өтөсүз, ораза. Түкүрүк маселесин козгоп калдыңыз. Жалпы эн көп адам, асыресе жаңадан ораза устап жүргөн көп нерсени билбейтин кишилер жаңага табигый түрдө аузуна келген силекейди, яны түкүрүктү кайта-кайта түкүрүп жүрөт. Басында кезинде бәрим сүйткен болатынбыз. Бул өзүңдүн түкүрүгүндө силекейин жутуунун эч кандай абестиги оразага зыяны жок. Бирок түкүрүгүңдү жыйнап, жакшылап туруп, жана көбөйтүп барып жутуу, бир стакан кылып жутуу, ол макрух болуп саналат, оразаны бузбайт. Ал оразаны не бузат? Оразаны тыстан келген. Ал эми мисалга энди тыстан келген мисалга сиз суу ичетин болсаңыз, оразаны бузат тыстан келген дүйнө. Уколчу. Уколдун да түрлөрү бар, эгер кубат беретин адамга уколдор болотун болсо, ол оразанын бузулук деген мааниси бар.